Жүрүшкөн биздин белгилүү инсандар Муралиев Амангелди Мурсалдыковичке. Жалал Абадта бир мероприятие болуп атат. Эмне экенин билбейм, азыр өтүп кетип атып көрүп калдым. Эмне мероприятие? Муралиев дейт. Охо, Осмонов да биякта жүрөт го, госсекретарь бывший. Большое мероприятие. Ташиев жүрөт. Келген расмий коноктор, аксакалдар. Эмне болуп атыптыр? Жарандар. Сүрөт, музей. А, музей ачылат экен. Ичинде бар экен, ушулар тамаша кылып. Баарыңарды чын жүрөктөн куттуктайм. Выставка экен какой то. Жалал Абад облусу, кыргыз жери. Биякта адамдар турат. Токтогул, Баркоо окшогон биздин акындарды берген. Какой то музей. Акындарды берген улуу Бул жакта адамдар. Менен Сүймөнкулду берген улуу инсандар, Миң менен дагы бир топ жакшы инсандарды бизге берген. Ошолордон биз маданиятты үйрөндүк. Майыр турат бул жерде. Ошолордун катарында да художниктер бар. Мына мен айтып кеттим. Губернатор дагы ушул жерде турат. Гапар Айтиев, анан кийин Алтымыш Усубалиев, Кыдыралиев деген художниктер. Ошолордун катарында ошолордун жолдорун мындай улантып жүргөн. Азыр мен билген боюнча, бул Асанкулов деген художниктин выставкасы ачылып атыптыр Жалал Абадта. Бул жакшы нерсе, негизи жакшы. Мына азыр могул илгерки госсекретарь Осмонкул Ибрагимов, Муралиев жүрөт, Ташиев, губернатор, мэр, баардыгы келиптир. Бирок мындай нерсени мындай заранее жанагы кылып, организовать кылып, башка жанагыларды алып келсе, жакшы болмок. Азыр могу карасаңар, могу студенттер, баардыгы студенттер, баардыгы студенттер. Азыр тааныш мугалимдерди көрдүм, тааныш жана ошол жамунуу мугалимдери. Студенттер кетип атса: «Эй, кайда кетип атасың, кайда кетип атасың? Тур, бүткөндө кетесиң». «Э, агай, курсум бар, модулум бар», — десе, «Эчтеке билбейм, тур», — дейт. Качанга чейин биз ушундай кылабыз? Мен 100% берем, буну чагылдырганда широко, буну широко чагылдырганда эл келет эле, кызыккан элдер өзү эле келет эле буга. Азыр болсо мына мындай кандай адамдар турат, заслуженный биз искусствонун адамдары турат, бирок бул жерде студенттерди айдап келди. Мындай болбойт да.